Байлык керек, бирок бай киши жаман. Мен компаниям, ну, эң чоң компаниям. Акча деген жакшы эле нерсе, ушуну айтасыз. Совет убагында мамлекетке бай кишилер керек жок болчу. Мен өзүмдү өзгөртсөм, агай, мен балам өзгөрүлөбү? Ошондуктан мен эч качан бай киши болбойм анда. Жана кичүү баласы сөзсүз түрдө ата-энеси менен калыш керек. Америка, Кыргызстан, чабан, миллионер. Менден баштап, мен тегим миллионерлердин тегим болот. Экөөбүздүн тукумубуз жалаң байлар экен, бийлер экен. Эмнеге экөөбүз итке мингенде кедей болуп атабыз? Бизнес ачпа, банкрот болсо тиги бул. А бала кандай мамиле жасаш керек атайында? Кантип сыйлайт, кантип сүйүүсүн көргөзөт, көргөзбөйбү? Бул суу, бул акча, мында бул акча, акча бар. Энергиясын соруп жашай берип турабы? Анан за дополнительную оплату деген. Көрдүңөрбү? Ар бир кирпичин өз колум менен салып, кынаптап куруп атабыз го үйдү чиркиндики. Эгерде Нур Тилек курулуш компаниясынан үй алып 50% дароо төгө турган болсоңуздар, анда Туркияга эс алууга жолдома аласыз. Эгер 100% төлөсөңөр, анда мемлекет. Эй, Айтбек, бул жерине сакнап эле. Жакшылап иштебейсиңби? Иште жакшылап, давай. Иштеп атам, шеф. Сүйлөштүк па? Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Мен Instagram'da, Facebook'da бир жакшы адам менен тааныштырам деп сөз бергем. Жана бүгүн менин көрүүчүлөрүмө ушундай сонун данек, угут себилип калыш керек. Жана ар ким өзүн өстүрүүгө бир далалатты ойгонушу керек деп ойлойм. Бизнес жаатында ийгиликтерин айтып берсең абдан көп экен бул адамдын. Бүгүн мен жөн гана тренер, коуч катары гана тааныштыргым келип атат. Арсланбек Кененбаев, саламатсызбы? Саламатсызбы. Сизди тренер, коуч дей берсем андай жакшы элеби? Же урушасызбы? 45 жыл тренер болуп иштеп атам. Дей берейин, э? Ооба, жарайт. Мага жакшы болот. Ишкер жаатында укмуш мындай бийиктикке жетип туруп, анан кийинки деңгээл тренер, коуч болуунун себеби эмне агай? Жок, мен 20 жаштан бери консультация берип жатам. Ошондон бери. Ошо башында 20 жыл мен инвестиция менен иштедим. Миллионер, миллиардер менен, чоң компаниялар менен иштеп, аларга консультация берип, эми консультациям өзгөрттү. Кичине тек боюнча, карма боюнча, личностный рост боюнча, ну, финансы, кантип байлыкка жетиш керек, ийгиликке жетиш керек, эми азыр мындай тема. А так мен бүт өмүрүм консультация берип атам. Сон, агай, бир адамдын учуру болот экен да, мындай ойгонот экен да, ага чейин автоматтык түрдө эле бир жашоону жашай берет экенсиң, жашай берет экенсиң. Ошол жашоону аңдап, ойгону сизде качан болду? Экинчи революциядан кийин ойгондум. Же эки жолу ойгондум. Биринчи революциядан кийин 2005 жылы мындай позитивное мышленияны тап ойгондум. Анан жакшы максатка жеттим, материалдык тараптан. Ну, миллионер болдум, жакшы максатка жеттим. Анан 2012 жылы экинчи жолу ойгондум. Ушул убакытта уже мындай рухий жактан мындай түпкү билимдерди тап, азыр мына башкаларга да берип атам билимди. Сонун агай, анан жалаң орус тилинде береткенсиз сабакты. Азырынча. Тилинде качан кыргызда? Мен Москвада өскөнмүн, Москвада жүрдүм атайым менен. Ну вот азыр аракет кылып атам. Жакында сизге конкурент болом. YouTube кыргызча YouTube чакырам, деген конкурент болобуз. Абдан сонун агай, мен кубанычтуу. Ал баягы элге жардам бере турган болсо, элдин көңүлүн өстүрө турган нерсе болсо, мен жардам бергенге гана бармын. Ошон үчүн анан агай, бул ойгонгонго чейин Арсланбек кандай эле, ойгонгондон кийин кандай болуп калды? Башында мен так инвестициялык банкир болуп иштедим. Мен компаниям, ну, эң чоң компаниям фондулук, ну, фондовый рынокто акция, баалуу кагаздар менен иштедим.
заводтор, фабрикаларды сатып алып, бөлдүк как этомдай, как сделки поглощения слияния дегенде. Анан мени да коркушту башкалар. Что Арслан Бекмырза акцияларды сатып алса, все, азап келди. То есть, мындай, как корпоративный согуштарга тоже катыштым. Эми башка мыйзам, башка Арсланбек, да? Азыр уже билим белеп атабыз, азыр түшүнөбүз, башкаларга зыян жасабаш керек. Мындай уже башкача мировоззрение болуп калды, да? Ай, мой сабактарыңыздачы, мен көчөгө катышып отурдум да, анан көбүрөөк учурда тек энергиясы аркылуу жашоону өзгөртүү керек, анан деп анан көбүрөөк мындай ийгиликтүү болууга, көп акча табууга, бай жашоого мындай көбүрөөк үндөгөндөй сезилди да, анан мээмде болсо экөө мындай мынтип атат да, мен мээмде кичинекей кезимде болсо байлык деген жаман, ал колдун кири деген не установкалар менен өскөм да. Анан азыр YouTube каналын жазсам деле уже жылаңач баатыр болуп эле акча таппай эле жасай бермей жинди адатым бар да. Анан ичимде болсо экөө күрөшүп атат да. Эмне үчүн руханий эле бийиктикке эле жетсе болбойбу, сөзсүз эле мен акча куруш керекпи деп мындай ичимде болуп атат да. Бул менин установкаман ушундай кабырама каршылыктары чыгып атабы же акча деген жакшы эле нерсеби шуну айтыңызчы деп коет экен. Бул как раз мына биз мен семинарда бердим ушул маалыматты, билимди, что кулакка тартуу программасы бар бизде. Совет угаганда мына уже 100 жыл өттү, бирок ушул тек программасы иштеп атат. Кыргызстанда мына кустуризация деген программа башталды. Бул кулакка тартуу программанын экинчи сериясы, да, экинчи сериясы. То есть бул программа жашап атат. Совет убагында бул акча, чоң акча бул көйгөй, бул азап болот, да. Акча көп болсо, анда түрмөгө турасың. Мамлекет менен көйгөй болот. Же вообще Сибирге алып барышат, да. Ошондуктан биздин ата-бабаларыбыз абдан акчадан коркуп бизге ушул тек программаны берип коюшту. Биз болсо мына азыр жүрөбүз, бирок биздин башыбызда ар кандай туура эмес, ну как терс программалар турат акча боюнча. Значит, элден чыкпа, да? Чоң акча чоң көйгөй. Күйүм көп акча тапса кутурат, токолду алат, да? Же чоң акча болсо мындай каралар келишет, кызылдар келишет, акчаны алып кетишет, да? Же мындай туура эмес программалар, же мындай бул дин боюнча, ну дин бул таза, акча кир. Анда таза кир менен кантип алмаштыра, ну болбойт да, да? Тоже анда мындай мен динге барсам анда акча мага керек жок. Бул тоже туура эмес программа. Эмнеге керек жок? Акча көп болсо азыр башка убакыт, да? Совет убагында мамлекетке бай кишилер керек жок болчу. Керек жок болчу. Азыр биздин мамлекетке бай кишилер керек. Салык төлөшөт, орун, ну иш орун ачат. Жакшы да. Көп киши бай болсо жакшы. Азыр уже башка мезгил, бирок программасы калды, терс программасы. И биз мына акча табабыз, бирок бир башы, бир жагыбыз, башында жалгыз ойлоп атат, акча табам, керек акча. Экинчи бөлүгү айтат, жок, керек жок, керек жок. Потому что акча кир, акча жаман, акча болбойт. Мисалы алсак, мисалы 10 бай кишини тизме түшсөк, анан жазып коюш керек. Вот ар бир киши жазсын ушундай. Мына бай киши Кыргызстанда, ал кандай киши? Да? Качество кандай киши? Уру там, да, коррупционер там, да? Же мындай ачкөз там, да? Мындай бул экинчи киши. И вот ушул тест көрсөт бизге. Биз байлык боюнча эмне ойлонобуз? Көбүнчө биз көрөбүз, а мына 3 кабат үй турат, ай сволочтор, там коррупционерлер
да? Туура эмес жол менен акча табышты. Ошондуктан бизде башыбызда бай киши жаман киши. А мен жаман киши болбойм да. Ошондуктан мен эч качан бай киши болбойм анда. Байлыкка келбейм. То есть мындай шизофрения болот атты психологически, что байлык керек, бирок бай киши жаман. Же байлык бул коркунучту. Ошондуктан биз келе албайбыз акчага. А эмнеге ушул терс программа, акча программа болот атты? Что ата энелерден тек программасы жана вообще биз кыргызстандуушундай программа даже кедейлик шамал урат атат Кыргызстанда билесизби кедейлик шамал жок масс маалыматтар достор үй бүлө баары туура эмес мындай мотивациябы же убеждение берип атат да ойлор что мына акча жаман жасаба, ой, жаман болот, чыкпа, бул риск, барба и так далее. А эч ким бербейт мындай жакшы программаларды, да? Жаса, сен барыны жетесиң, акча табасың, дүйнөдө көп акча бар, болот. Ошондуктан мындай перепрограммирование жасаш керек. Ар бир киши мындай программист болуш керек да, программист. Жашоонун программисти, айтишник, да? Жаңы программаны түш керек. Байлык программаны. Ошондой иштеш керек. Демек сиз көчө айттыңыз, ата тектен тагдырыбыз бар, ошо ата тектен көз каранды. Анан 89% тагдырыбыздыкы ата тектен көз каранды болот экен дагы өзүбүздүн аракетибизден, өзүбүздөн бир 5-10 15%га чейин эле көз каранды болот экен. Туура. Мен чабандын нарындан жашаган чабандын үй бүлөдө төрөлсөм, анда бир тагдыр. Америкада там миллионерлердин үй бүлөсүндө төрөлсөм, башка тагдыр. Америка, Кыргызстан, чабан, миллионер. Конечно, 80-90% тагдыр тектен келет, ата энеден келет. Анан жаныбыз атайын тандайт, ата энени. Атайын тандайт. Мушу ар бир кишинин жандын максаты бар. Максаты, каалоосу бар. Бул каалоосу абдан күчтүү. Күчтүү. Ошондуктан эң жакшы, эң туура атаны, энени тандап, эң туура текти тандап келет жан. Вот Кыргызстан биз үчүн эң жакшы өлкө. Рахат үчүн эмес, это эволюция үчүн, да? Өндүрүш үчүн. Коррупция бар да. Ошондуктан бул бизге сигнал мындай маалымат. Сен это таза жүр, таза жүр өзүн. Эч пара бербе, өзүн таза жүр, да? Мындай маалымат. Же акча жок. Анда наоборот, акча тап, жакшы акча ой жүргүз башында. Ошондуктан биз тек менен иштесек, ушул тек программаларды түшүнсөк, аларды перепрограммирование жасасак, анда биз 80-90% тагдырдын өзгөрсө болот, тагдырыбызды өзгөрсө болот. Бул абдан эффективдүү. Мен ишкермин да, обязательно эффектив жолду табыш керек. А так тек менен иштебесек, түшүнбөсөк ушул программаны да, анда 10-15% эле. Кече айттым да семинарда, что биздин жашообуз тек программалар алар башкарат жашообузду. Башкарат. Ошондук каалайбыз, каалабайбыз, башкарат. Биз өзүбүз башкарбайбыз. Башкарбайбыз. Бирок биз тек программалар менен иштесек, түшүнсөк, анда биз программаларды башкарып, жашообузду башкарабыз. Ушул иштейт схема. Сонун, агай, мисал үчүнчү, анан тиги кедей үй бүлөдө төрөлдү деп коелу. Ал ата тегинин баары кедей болчу экен. Ал программаны өзгөртүп туруп, өзүнөн баштап бай болуп, анан кийинки муундарына бай жашоону арнай алабы же албайбы? Күчтүү киши болсо,
güçtük işi bolsa, anda imlige yok. Ya cesaret, tağdırdı özgürlük gerekti. Birok bu or, onu emes. Degimde büt par kedeler bolsa, ну караш керек. Мына жети атан караш керек. Балким совет уагандан кийин ушул байлык программа кетип калды. Ушундай бар Кыргызстан абдан көп. Вообще совет территорияда, СНГ территорияда абдан көп бай кишилер болчу, анан совет уаганда бул программа уктап калды. Кетип калды. Ушуну кайтарыш керек, да? Же бай кишилерди табыш керек. Мен тегимде кайда бай кишилер бар? Ата тегимде, апа тегимде. И бар бир ушул энергияны табып, күч бериш керек ушул энергия. Бирок биз мындай тап анан ааламга биз мындай кандай доказательство бериш керек, что мына мен байлыкка баратам. Ошондуктан мындай акчаны контроль жасайм, да? Учёт жасам бүт барына. Ну, бай кишилер эмне кылышат? Ушуну үйрөтүш керек да. Анан бай кишилер менен чогу жүрүп, алыш керек маалыматты, кандай жүрүшөт, эмне кылышат? Бир атайын курска баш керек. Мына мен атайын алып келдим Кыргызстанга. Клуб Миллионера бул финансовый курс. Вот үйрөтөбүз кандай акча менен иштеш керек. Мен ааламга көрсөтсөм, мына мен ушул байлык жолуна турдум. Мына бир деме аракет кылып атам. Анда акырын-акырын бул программа келет кайта текке. Же ушул программа вообще такыр жок болсо, анда мен өзүм мындай как бы основатель роду, мындай негиздөөчү болуп калам. Да, менден баштап мен тегим миллионерлердин тегим болот, да? Байлык тегим. То есть мен өзүм баштайм. Ушул да болот. Бирок абдан күчтүү киши болуш керек. Что мен баштайм жаңы тектип. Биз тарыхты карасак, көп кишилер ушундай кишилер болчу. Мындай же мындай баатыр, да? Баатырлардын тегин баштады, да? Обязательно бирөө баштайт. Биз да баштасак болот. Бирок күчтүү болушубуз керек, анан окуш керек ушул билимди. Сон агай, мен бул китебиңизди окуп анан жети атамды билиш керек экен деп атама жаздым. Ата, жети атамды салып ийиңиз деп. Ал 13 атам салып ийип турат анан аягы. Таң калдыбы? Ооба, долоон бий менен бүтүп турат анан айтып атпаймынбы? Ата, экөөбүздүн тукумубуз жалаң байлар экен, бийлер экен. Эмнеге экөөбүз итке мингенде кедей болуп атабыз деш. Атам күлүп атпайбы? Чоң атаңда мындай байлыгы бар болчу, бирок кедейлердин баарын курсагын тойгузуп, үстүнө кийгизип узата берген киши мындай байлыгы менен эти бар, мен байлык баймын деген киши эмес экен. Мен деле ошондой болдум, сен деле ошондой болуп атасың дейт. Азыр арийит балам да ошондой да, мына акча менен иши жок да. Анан ойлоном да, мындай акча менен мындай бир аз кызыгып, бир немебиздин баарын буруш керек окшойт депчи менден баштап. Мен өзүмдү өзгөртсөм агай, мен балам өзгөрүлөбү автоматтык түрдө? Тагдыры. Сөзсүз бул тарбияда. Биздин балдарыбыз бизди карап, бизди тартышат. Биз аларга кеңеш берсек, укпайт. Укпайт. Мен балдарым укпайт мени. Алар мени карап, мени тартышат. Ата эмне кылат? Ата кандай кылат? Ата апа менен кантип сүйлөшөт? Ата акча менен кантип иштешет? Кандай жүрөт? Сенетти балдарга. Ошондуктан сиз трансформацияга барсаңыз, анда сөзсүз балыңыз, не только балыңыз, а атаңыз, апаңыз, башкалар, достор, даже мына операторлор өзгөрүшөт. Өзгөрүшөт, сөзсүз. Мисалы мен азыр ар кандай социалдык организациялар менен иштеп атам, активдүү. Анан ну тоже берип атабыз, там акча бөлөбүз, да? Башкаларды чакырам, келгиле ушундай проектти жасайбыз, да? Вот Rotary клубта мен иштеп атам. Анан ушуну баштап көбүрөөк уже мындай колу ачык кишилерди көрүп атам, көбүрөөк спонсорлорду таап атам.
уже көбүрөөк акча берип атышат. Мисалы бир организациям бар, мен жетекчи болуп иштеп атам. Студенттерге билим берип атабыз. Это бизнес кандай, социалдык бизнес кандай жасаш керек. Бүт университеттер бизге карашат. Башында бизде 50 000 доллар болчу. Биз бир жылдык бюджет биз беребиз. Канча бизнестер, компаниялар. Анан мында иштеп атабыз, иштеп атасыз. Анан өткөн жылы 1,5 миллион доллар алдык. Спонсор таптык. Бул жылы 1 миллион долларга таптык. Дагы башка. То есть биз ушуну баштасак, өзүбүздү тарбиясак, өзгөрсөк, анда балабыз, балдарыбыз, башка кишилер өзгөрөт. Тартып алабыз да жашообузга башка кишилерди. Мына уже жакшы колу ачык кишилерди тартып атам. Көрдүңөрбү? Ар бир кирпичин өз колум менен салып, кынаптап куруп атабыз го үйдү чиркендики. Эгерде Нур Тилек курулуш компаниясынан үй алып 50% дароо төгө турган болсоңуздар, анда Түркияга эс алууга жолдома аласыз. Эгер 100% төлөсөңөр, анда мен менен. Эй, Айтбек, бул жерине сахнап эле. Жакшылап иштебейсиңби? Иште жакшылап, давай. Иштеп атам, шеф. Силаштыкпа? Сон, а мындай биз деген агай көчөш сакты да айттыңыз да, балага муну эки үнөмдөш керек, акчаны бейжай чачпаш керек дейлиби же мындай акча бар деген нерсени мээсине сиңирелиби агай? Акча жок эч качан балдарга да өзүбүзгө да айтпаш керек. Акча жок деппи? Акча жок. Бул чын эмес да, бул калп. Акча жок, кантип эле калп? Мына даже бул суу, бул акча. Мында бул акча, акча бар. Бирок бир нерсеге акча жетпей жатат. Акча бар. А биз айтабыз, акча жок. Бул абдан жаман мантра да, мындай. Абдан жаман. Акча бар. Акча бар. Мен менде акча бар. Күнүгө айтыш керек ушуну. Эрте менен туруп, менде акча бар. Менде акча бар, менде акча бар. И балдарга айтыш керек. Азыр бул оюнчукка акча жетпей жатат. Бирок эртең келет, бирок айтпаш керек. Ошондуктан мен үйдө атайын бир жерде дайыма акча калтырам. Баары билишет, что акча үйдө бар. 2 000 сом, 3 000 сом жатат. Мына уже программа, акча бар. Бул абдан жакшы программа. Биз ушундай байлык дүйнөдө жашап атабыз. Бай дүйнөдө? И анда балдарыбыз да бай болушот. Мен балдар менен абдан катуу иштеп атам. Уже 5-7-5 жаштан тарбия берип атам. Аларга акча берип атам. То есть алар акча тап айтышты, мына кайда акча салабыз да. Мен айттым, мен компанияга салгыла инвестиция, ну калп эле. Оюн да, мындай. Беришти. Анан ай сайын төлөдүм 10% ушул инвестициядан. И ар бир айда биринчи күнү 6-да туруп келишет мага там. Дивиденд төлө, дивиденд төлө, дивиденд билип алышты. Дивиденд дегенде эмне да? Бул пассивный доход, да, пайда. И алып алышты. Анан ушул акчаны бир айга уже бюджет түзүп жашашты, да? Уже финансовый грамотность мындай ушул 5-тен 7-ден 10-10-10-дон баштайт. Анан бюджет бердим. Анан бизнеске аларга айттым, давай бирдеме сат, да, көлдө бирдеме сат, биякта сат, комикс сат, мектепте бирдеме сат, тоже мындай биз ишкербиз да. Ушул программаны күчүш керек, күч бериш керек да. Азыр мына канча карантин убагында менин балам 15-ке чыгып 1 000 доллар, 1,5 000 доллар ай сайын тапты. Америкага музыка сатып, өзү бизнесмен болду. Мен вообще түшүнбөйм. Анан мен отурсам бир семинарга же чогулушта, карасам телефонго смс келди. Сизге 300 доллар келди. 300 доллар карточкага. Эмнеге? Карасам Ирландиядан келди. Ирландиядан келди. Ким? Google Ирландия. Google Ирландия. Эмнеге Google Ирландия мага 300 доллар төлөшт? Мен эчтеке жазган жокмун. Анан карасам
балам ушул 15'te баш балам значит YouTube каналды ачып, музыкальный YouTube канал. Акча уже монетизация баштады. Сиз билесиз да, монетизация баштады. $300 Америкада монетизация кымбатта. Менде YouTube канал бар, кичинекей. Эч кандай акча жок. Ал болсо уже акча алды. То есть туура тарбия сөзсүз натыйжа берет. Сөзсүз. Сон, ай, анан эмнени айттыңыз көчө? Дагы райва жакшы тема бала менен атаны менен балдар өзүнчө жашаш керек экен деген. Эч качан кыргыз бир үйдө баар минишип жашаган эмес деген темаңыз аябай жакты да. Сизге жакты, бирок анан YouTube'та хейтерлер өлтүрүшөт го бизди. Өлтүрсө өлтүрөсүн, бирок агай туура нерсени сиңиришибиз керек да. Мен дайыма айтам, что мындай радознание, тек таанууда мындай сепарация деген нерсе бар. Сепарация абдан маанилүү. Бизде Кыргызстанда абдан чоң көйгөй болот. Мен атайын бардым, вот кыргызчылыкты жакшы билген адистерге, вот Мелис Муратәлиев мырза бар, абдан жакшы адис. Дайыма барам, катышам. YouTube канал жакшы бар, лекциялар. И сурадым. Ал да айтты. Кыргызстарда эч качан балдар, үйлөнгөн балдар атай менен бир боз үйдө жашаган жок. Бир батирде бир боз үйдө. Боз үй болчу, азыр батир. Бир батирде болбойт да бул. Даже уят бир боз. Бир батирде, бир үйдө, бир боз үйдө бир кожоюн болуш керек, жок кожо. Апа же ким? Дайыма экинчи бозуду салып, тияка бөлчү. Балдар үйлөнгөндө экинчи боз үйгө бөлүп койчу. Да. Ооба. Анан сөзсүз чогу жүрүштү, потому что тияка экономика башка болчу. Экономика. Койлорду багыш керек болчу. Азыр мына сиз YouTube канал менен иштеп атасыз. Апаңыз YouTube каналда иштейби тоже? Жок. Жок. Азыр уже ар бир киши өзүнүн адиси бар. Өзүнүн компаниясы бар. Эмнеге жашайбыз, да? Анан эки баш бир казанда кайнабайт. Ошондон эки аял бир үйдө жашабайт. Жакшылык болбойт. Же абдан эстүү келин болсо, сөзсүз. Абдан эстүү келе, анда балким и то начар болот. Анан балага да жаман, жигитке. Жигитке апа, апа менен жашаса ата менен. Бала калып калат, бала. Бала ойдон калып калат, чоңойбой калат дейсиз, э? Потенциал дармет ачылбайт. Ошондуктан бөлүш керек. Ага да жакшы. Менин ата энем дайыма айтышат. Биздин рахатыбыз вот сен үй бүлөң жакшы болсо, бактылуу болсоң, мына рахат турабы? Ооба да. А, значит, мен аялыма уакыт бөлүшүм керек да. Отдель, ошондуктан чогу болбойт. Анан бизде бар да, бизди бак, бизге мына ал тиги бу жаса, тиги бу мен сени бактым, там тиги бу, как бы күнөлүп, да? Бул вообще туура эмес. Вообще биз тренингде сүйлөшөбүз, ушул теманы талкуулайбыз. Что ата эненин сүйүү бул кандай кыргызча водопад. Водопад кандай? Шаркыраган суу сындуу, э? Сүйүүнүн шаркыраган суусу. Водопад любви. То есть суу ата энеден балдарга кетет. А мындай ылдый өйдөдөн ылдый агат, э? Шаркыраган суу сыяктуу. А балдардан неберелерге. То есть мен сүйүүнү ата энеге бере албайм, эч качан аткарбайм. Вот как кайта. Алар мага беришти, бирок мен балага бересизди. Балдарга. Мына балдарга берсем, анда ата энем ыраазы болушот. Ыраазы болушот. Ошондуктан суу акпайт. Үйдөгү акпайт. Үйдөгү акпайт. То есть ошондуктан ата, апа жүрүш керек. Алар өзү всё, алардын өзүн жашоосу бар. Просто бизде көйгөй ушундай бар, что ата эне балдар менен жашап, уже билбейт. Өзү ата эне менен өзү билбейт, кантип жашайбыз. Балдар жок, кантип жашайбыз. Бул орусча айткандай эффект пустующего гнезда. Всё, балдар менен жашашат. Даже конфликт болсо,
балдарга акылуу чечет. Бул туура эмес. Бул тек таанунун ошо мыйзам бузат экен. Да, өзү атайыны өзү там чечиш керек. Ошондуктан ар бир атайыны, атайыны как жубайлар өзү вот кел өзүбүз эмне кылабыз, да? Балдар жок, балдар кеткенден кийин эмне кылабыз өзүбүз? Кандай жашайбыз? Алар билбейт. Алар билбейт. Ушул проблема да. Алар анан вампир деп кандай кан соргоч кан болуп калышат. Мушта билбейт кантип мен ата менен, жубай менен жашайм. Балдар жок. Анан балдар минип алып, анан ошо жакта кенедей болуп, алардын немесин соруп, энергиясын соруп жашай берип турбайбы? Анан атайыны атайын ооруп калышат. Ооруп калышат. Атайын. Бул абдан пайдалуу аларга. Мени карайт деп. Потому что, конечно, ооруган жаман. Бирок мен ооруп калсам, атай болсом, да, ооруп калсам, баары келишет, тез-тез келишет, поликлиникага алып келишет. Мага эч кандай жаман сөз айтпайт, да, терс сөз айтпайт, потому что мен ооротам да. Наоборот, ай, кандайсың? То есть, мындай вторичная выгода дегендей бар. Психологтор айтышат, вторичная выгода. Ошондуктан, агаса ооруса, бул абдан пайдалуу. Бул оор аларга абдан керек. Даже мисалы бала, кичкий бала, ата энеси урушса, бала ооруп калат. Эмнеге? Просто ата эне билгип баланы карашат. Ошондуктан подсознательно кылат турбайбы? Подсознательно, конечно, то есть вторичная выгода бар. Бала ушул конфликтти, да, чечет өзү. Ооруп калат. Ата эне жасабайт, подсознательно ооруп калат дагы, анан ата эне экөө жарашып алып, анан тигини карайт. Сөзсүз мындай нормалдуу киши ойлонбойт да, азыр ооруп калам, баары келишет. Жок, бул подсознательный, конечно. То есть бирок мындай каалоосу бар, каалоосу бар. Ошондуктан биз ата эне менен жашасак чогуу, ата энени баладай көрсөк, бул мыйзам бузат. Тек мыйзам бузат. Анан ата эне көбүрөөк ооруйт. Ооруйт. Ата эне өзү жашаса, өзү мындай кызыкчылыктар бар болсо, достор менен же профессиональный хобби, же тияка бияка барып, балдарды унутуп, өзүн жашоосу бар, өзүнүн максаты бар болсо, анда алар оорубайт. Оорубайт. Алар балдарга байланышса, анда ооруп калышат. Ошондуктан чогуу жашаса, анда ооруп калышат. Анда ата эне тамак жасабайт, эчтеке жасабайт, баарын келин жасайт. Анда абышка эле мындай калтыраган абышка болуп калышат. Жана кичүү баласы сөзсүз түрдө ата энеси менен калыш керек деген мыйзам же болсо, үйдө жалгыз уул болсо сөзсүз ата энесин багыш керек деген тема бар го, андай эме жок турбайбы кыргызда? Мелис мырза мага ушундай, мен атайын сурадым, кандай салттар, салттарды жакшы билет да. Ал айтты, биринчиден мындай жок болчу мыйзам, прям кичүү бала, балким биринчи бала, балким кичүү бала согушка барат деген ар кандай ситуациялар. Анан экономикабыз ушундай болчу, экономикасы, да? Азыр экономика башка да. Тоже совет убагында байлар кереги жок болчу. Азыр башка нерсе. Биз айттык го программа вот это экинчи, үчүнчү аял боюнча. 200 жыл мурда бул керек болчу биздин элибизге. Анткени бул как выжить, да? Чтобы жашоого, да, көп балдар, это эркектер аз. Бул керектүү нерсе болчу. Абдан керектүү нерсе. Азыр кереги жок да бул. Бир эле аял менен жашаса болот. Жашаса болду. Зачем экинчи аял? Экинчи проблема көйгөй зачем, да? Кереги жок да. Ошондуктан азыр башка да. Мыйзам башка. Эмнеге биз эски салтты алабыз? То есть салттын маанисин билиш керек да? Билиш керек. Маанисин. А тиякта бул хозяйственный экономический вопрос болчу. Экономикалык нерсе. Азыр кереги жок. Азыр ата энеге эмне керек? Наоборот, азыр алар алсыз болуп калышат. Биз ата энени баладай көрсөк, бул туура эмес. Алар алсыз болуп калышат. Менин ата энем
Özülür yaşayıp, ben akça bir alar mağa, ben milyoner men. Mağa akça bir şey, ben alam. Akça bir, oy, akça alam. Bunu işte, bala alat. Ата-энеден бала алат. А бала кандай мамиле жасаш керек ата-энеден? Кантип сыйлайт, кантип сүйүүсүн көргөзөт, көргөзбөйбү? Бул бияқта биринчиден эч кандай тагыныч болбош керек. Ата-эне мага жашоону берди. Болду. Ушуга рахмат, туурабы? А жаман ата-эне улуну баарын тазалаш керек. Жана ата-эне болгон тарыштын баарын жоготуш керек. Эч кандай тагыныч же мындай менин атам мындай ийгиликтүү эмес. Тоже ушун тура эмес. Менин атам эң жакшы, эң мыктысын, мыктысы, да? Эң жакшы атам мен үчүн. Мен эволюция үчүн, мен өндүрүш үчүн, да? Өзгөртүү үчүн. Мага жакшы тура сабак берди, да? Мен жанымга. Же апам. Бул биринчи. И ыраазычылык болуш керек ата-энеме. Экинчи мындай, как мен айттым го, привязанность, байланыш, мындай жаман мындай оор байланыш болуш керек. Апа, өттү эле үстүнө түшүш керек. Кечет, биз өз баарыбыз кетебиз. А, кетти апам там, всё трагедия ооруп калат. Мындай өттү байланыш. Бул туура эмес, бул сүйүү эмес. Сүйүү эмес, бул мындай зависимость, да, мындай өз карандык, да, болуп калат. Бул туура эмес, чогуу жашайт. Анда мен чо ата апа мен жашап аялымды таштап коем бу. Убакыт бөлбөйм. Жок, анда ажырашабыз сөзсүз. Мен канча көрдүм, консультация берип атам да. Канча жаштар, канча жол жаштар ажырашат ушул көйгөй менен, да? Ата эне менен жашап. Ошондуктан мен как вообще абдан каршымын. Ушул маселеде. Ата апа менен жашабаш керек. Жашабаш керек. Анан тренинг өткөрүш керек. Ата апаларга. Ата-энелерге дагы. Тренинг күчтү. Кантип өзүбүз жашайбыз? Балдар жок, кантип өзүбүз жашайбыз? Сонун агай, анан дагы көчөдө аябай сонун сабактарыңыздын бири бул кечирим деген тема болду. Бул албетте ата-энеңди кечирип, кандай эмне болсо ошондой кабыл алуу. Анан экинчиси жанагы ажырашып кеткенден кийин күйөөңдү боктой бересиң го, жек көрөсүң же аялыңды жамандайсың, экөөң душман болуп каласыңар го. Ошо экологично дагы таза ажырашканды билүү керек экенин, бири бирин кечире билүү керек экендигин, бул маанилүү экендигин айттыңыз да, ушул жөнүндө да токтолуп кетсеңиз. Бул чоң тема. Бул маселени түшүнүш керек. Биякта жандын максатын түшүнүш керек. Биз ар бир кишинин жаны бар. Жан. Жан ушул дүйнөгө максат менен келген. Максат кандай? Кудайга жакыныраак болоюм деп тазарап, да? Тазалып, то есть ачуулуудан там, напсиден, мындай жаман нерселерден, да? Тазалануу үчүн келебиз, да? Ушул эң чоң максаты. Ушуну түшүнсөк, анда түшүнөбүз, что бизге Кудай же Аалам туура сабактарды берет. Туура сабактарды. Биз үчүн баары абдан пайдалуу. Балким биз жаман көрөбүз ушул акыбалдарды, да? Бирок бизге абдан пайдалуу. Мисалы ажырашуу же жаман күйөө, да? Жолдошубуз. Бул да сабак бар ичинде. Ушул сабакты окусам, пайданы тапсам, анда мен өдө барам. Пайданы таппасам, анда ылдый ичүшүм. А биз эволюцияга барабыз да. Өсүшүбүз керек. Өсүшүбүз керек. Ошондуктан ар бир мындай жагымсыз акыбалда ушул сабакты көрүп өсүш керек. Анда сөзсүз ата болсо же күйөө болсо, аял болсо сөзсүз ыраазычылык көрсөтөбүз, билдиребиз. Рахмат сага, что ушундай сабак мага бердиң. Бирок биз айтпайбыз да, бирок ойлонобуз ушундай. Ойлонуш керек. Что мен сага ыраазымын, ушундай сабак мага бердиң. Башында мен өзүмдү силябай,
Özümdü mağa özümü jaman baa berip samatsenkanda özümü süy berbey jürdüm. Men sen mağa görsöttüm şto en jakın adam men özüm de. Misalı uşunday sabak da. Da sözsüz razıçılık всё. Men uşunu düşünüp emi başkaça jürüm. Emi sözsüz anda geçirim. Geçirsem taza bolsam anda ikinci günü жакшы күн табам. Geçirbesem ушундай эле келет. Ошондук мунушта менде ичинде ушул гил же тарыныч же мындай сүй өзүмдү сүйбөйм. Бул менин көйгөйүм. Ошондуктан 100% жоопкерчиликти өзүмө алыш керек. Ушундай позиция мен жашоомдун кожоюмун, да? Ошон сага рахмат. И ажырашкандан кийин сөзсүз туура мамиле, ну достой, кармаш керек. Даже жаман киши болсо, ну ичинде мен сыйлайм, кечирдим, а сыртында балким даже айтып коём, катуу сөз да, бирок ичимде сыйлайм. Анда балдарга да жакшы, балдарга да жакшы. Потому что биякта ата энеси ажырашса, анан мамилеси жаман болсо, балдардын тек менен байланышы начар болот. Анда аларга ийгиликтин энергиясы жетпей жатат, акча жетпей жатат, ийгилик жетпей жатат. Анан бала мындай тоже мындай бар сыр мындай. Бала ойлонсо, менин ата энем эмнеге чогуу эмес? Жок, чогуу эмес, эмнеге үйлөнүштү? Эмнеге үйлөнүштү? Да. Бири-бирини кыйнатып, бири-бирге көп зыян алып келип, эмнеге бул туура эмес нерсе? Бул абдан жаман ой. А бизде Кыргызстанда мен көрүп атам, абдан көп киши ушундай ой менен жүрүшөт. Ата энеси урушса, алар ойлонушат: "Эй, зря не поженились, да? Эмнеге алар бирге?" Анда алар туура эмес үйлөнсө, анда мен жашоом бул да туура эмес. Бул как бы программа самоубийства дегендей, да? Анда мен кереги жокмун. Ошол кишилерге акча келбей жатат. Алар акчаны даже таап, капиталды капитал болбой жатат, да? Банкка акча эчтеке жок салганга. Ошондуктан вот акча керек болсо, ата энем жаман жашаса же ата эне ажырашса, бир фотографияны алыш керек. Алар бири-бирине сүйүшөт. Даже ажырашса, үй коюп коюш керек, кабинетке же үйгө. А ушул абдан жакшы, что Кудай белгип ата энеми, абдан эң жакшы ата энем мына мени беришти ушул дүйнөгө, абдан жакшы болду. Да, сабактарды өтүп атышат. Бирок бул сабактар аларга пайдалуу. Анда ушул балада акча көп болот. Мындай сыр бул. Түшүндүм. Бул мындай восточный психологияда ушундай сыр бар. Мисалы үчүнчү, агай, ата энеси ажырашса, балдар дагы ажырашып, тагдырын кайталоо деген нерсе бар го. Бул мындай бар. Мен ажырашсам, ну боло элек да, да? Туурабы? Потому что чогуу, ну, болот, каталар болот, же каталар эмес, бул сабактар да. Например, бири менен жашабасак, ну, эмнеге кыйнатабыз ушуларды, да? Эмнеге мындай жашайбыз? Тоже балдарга жаман, что урушсак, да? Ажырашсак тоже туура, бирок мындай экологиялык жол менен, да? Бирок мындай кичкий нерсе болсо, өзүбүздүн 100% ответственность салбасак, анда, ну, сразу эле ажырашабыз, да? Анда бул жаман мындай үй бүлөнүн салты болуп калат. Эй, балдар, карагыла. Бирдеме туура эмес болсо, биздин үй бүлөдө мындай жакшы салт бар. Ажырашабыз тез эле, сразу ажырашабыз. Уктуңарбы? То есть биз тарбия берип атабыз. Тарбия берип атабыз. Алар да ушундай кылышат. Бирдеме туура эмес болсо, ажырашабыз. То есть мындай ажырашуу программа баштайт. Ошондуктан эти атыш керек.
Балдар бизди карап жашайт. Аа, ушундай кылыш керек. Вот ушуну түшүнбөйбүз биз. Анын агай дагы түшүнбөгөнүбүз, бул ата-энебиз аябай бактылуу болсо, балага автоматтык түрдө сонун экен да. А? Сөзсүз, сөзсүз. Ошону мисалы үчүн ата-эне кээ бир болот го, балам үчүн, балам үчүн, балам үчүн деп эле өзүн унутуп коёт го. Ошо өзүн унутпаса ата-энеди, да, өзүнүн бактысы үчүн күрөшсө, баласы ошол ата-энесинин бактысын көрүп алып эле бактылуу да. Ну, бул да сепарация мыйзамы. Биз тренингде көрөбүз, сепарация мыйзамы. Биз мындай бала балдар үчүн көп ойлонобуз. Ийгиликтүү болсун, тиги болсун, анан көп коркобуз. Коркобуз. Ана особенно апалар, да? Апалар. Ой, эмне болду тиякта? Такси менен кетти, и мына жаман сүрөттөр башка келе, да? Бирөө саап салды, уруп салды, өлүп калды. Да, бирөө бизнес ачпа, банкрот болсун, тиги бул. Бирок биз түшүнүшүбүз керек. Бизде көп көйгөйлөр болчу, да? Жашообузда. Ата-энелерине жардам бериштиби? Жок, жок. Ата-эне эчтеке кыла албайт. Эчтеке кыла албайт. Баары бир биздин сабактарга киребиз, алабыз, көйгөй болот. Бул жашоо да, бул жашоо. Ошондуктан ата-эне өзүн жашоосун жашайш керек. Кудайдын колуна берип коюш керек баланы. Баланы. Кудайдын колуна. Апа, биз тренингде өтөбүз. Апа 7 жашта, 7 жашта балдарды берип коюш керек. Болду. Мен тарбияладым. Мен Кудайга ишенем. Кудайдын колуна берип атам. Силердин балдарыңыз тагдыры бар, тагдыры бар өзүнүн. Всё, жашагыла. Мен ишенем. Өзүмө ишенем, силерге ишенем, Кудайга ишенем, ийип берип атам. Анда коркунуч кетет башындан. А коркунуч болсо, мындай да, анда ушул коркунуч бул ой да. А ой бул бул материяга келет да. Ушул коркунуч ушундай жаман акыбалдарды тартат жашоого. Мен мисалы бир жолу мен кызым бир жашта болгондо мен Италияга барып аял менен Италияга барып мага чалып атышат, что менин кызым экинчи кабаттан эшикке түшүп калды бир жаштагы. Ну Кудайга рахмат, эчтеке жок болчу да. 6 метр болчу. Анан биз сездик, что биз коркуп атабыз. Балдар үчүн коркуп атасыз. Анан даже мен атайын практика жасадым. И бүт коркунучтарды бүтүрдүңүз. Всё. Всё. Коркунуч жок болсо, анда эчтеке болбойт. Анда баламдын мындай психологический бронежилет дегендей болуп калат. Всё. Мен бата берсем, ну бата боюнча бул чоң тема да. Мен Кудайга ишенсем, Кудайдын колуна берсем, коркунучтар кетишет, анда эч кандай коркунуч жок, эчтеке жамандык тарта албайм баламдын жашоону. Корксом анда боло берет бирдем. Маминкин сынок дегендей боло берет там. Ошондуктан биякта да сепарация. Сепарация эки жактан болуш керек. Ата-энеден жана балдардан. Бирок баладан инициатива болуш керек да. Жок, атай, мен сен менен жашабайм. Инициатива болуш керек. Сонун мына көрдүңөр, бул сүрөттө көрүнгөндөй мына. Эне өзүнүн кызына сүйүүнү берди. Бул кызы болсо кийинки кызына берди. Бул болсо дагы өзүнүн кызына берип атат, э, мындай демеден кетет экен да, үстүнөн аккан суудай болуп кетип атканын көрүп атасыңар. Абиякта аталар. Абиякта болсо аталар. Аталардын дагы жолу уланат. Аталар бербей, аталар дүйнөгө беришет. Дүйнөгө колу ачык. Аа, өйдө көтөрүп атпай, эмнеге ал мааниси барбы? Энелер текке беришет, текти кармайт. Вообще тектин башы аял болот. Тектин башы. Эркек эмес. Үйдө ким? Үйдү ким башкарат? Эркектер сыртта. Сыртта согушка, жумушка, социалдык сферага. А аялдар, балдар мындай үйдө. Ошондуктан текти аял башкарат. И тектин жетекчиси бар.
жетекчиси. Биз тренингте, ну, бул сыр. Как за дополнительную оплату дегенде. И туура эмес жетекчи болсо, анда өлкөдө жаман болот, туурабы? Текте тектин туура эмес жетекчи болсо, аял. Мындай жинди аял да. Анда бүт тек жаман болот. Туугандар бүт бар. Ошону караш керек. А эркектер сыртта. Сыртта. Так что бияқта ну биз кече сүйлөштүк да. Ай, анан чыгарсаңыз, мен жети атам таптым да. Жети тай атамды да таптым да. Эми бу айтып ачпайбы? Ал энелер дагы абдан маанилүү, жети чоң энең, жети чоң тай энең депчи. Эмне үчүн аялдар жазылбай калган биздин эми тарыхыбызда, таржымалыбызда? Мен кече айттым, что вот Мелис мырза мага берди ушундай маалымат. Жети ата эмнеге бизге билишибиз керек? Эки жаш үйлөнгөндө текшеришет. Жети ата это мындай пересечение барбы же жокпу? Кан бузулбасын дебе? Да, эч кандай кровосмешение жок болуш керек. Анда кан таза болот. Вообще кыргыздарда кан таза. Ушу санжыгабызды билебиз, да? Ушуга. Экинчи мааниси, что вообще баарларды билиш керек. Просто ушул калып калды да, кан таза болсун деп. Бирок жети энени тоже билиш керек. Вот мына сиз турмушка чыгып, эми азыр өзүңүз жашап атасыз, да? Тек мыйзам боюнча сиз эркектин тектен чыктыңыз. Кайта сиздин текке келди ме? Өзүн тегиме келди. Ошондуктан сизге абдан маанилүү өзүн тегин барын билиш керек. Да, караш керек. Абдан маанилүү. Ай, мындай кванттык психологияны уктуңузбу? Ушуга окшош экен аябай. Ну, баары окшош, баары окшош. Аябай, ошо кванттык психологиядагы ата тек менен иштейт экен. Сенин да немең полиңди, квантовый полиңдеги кандай программалар бар, аны кантип ошо программаларды оңдош керек деген темада. Азыр тиякта мындай билим бар, что квантовая физика боюнча бүт бул ушул дүйнөдө ар бир нерсе же ар бир адам өзүнүн сапаттары эч кандай жок. Эч кандай жок. Мына күчүккө берсек телефонду. Бул телефон эмес. Адамга бул телефон. Да? Кубурскага берсек бул да телефон эмес. Бул үй же бирдеме. Ошондуктан өзү телефон сапатты, телефондук сапатты жок. Телефондун сапаты чыгат киши алса. Күчүккө берсек бул оюнчук болот. Балким тиштейт, да. Ошондуктан сапаты эч кандай жок. Сапат бүт нерселердин сапаты бизден чыгат. Балким алсак гаишникти, алсак биз жаман көрөбүз да гаишниктерди. Ал бизге мына жаман коррупция, пара алат. Бирок үйгө келсе, аялга этот бир там бир белек алып келсе эң жакшы киши, да? Балдарга эң жакшы киши. То есть биз бир кишини көрөбүз, башкалар ушул кишиде башка кишини көрөсүн, да? Жетекчи бирөөгө жакшы, экинчиге жаман, да? Ошондуктан жетекчи өзү жаман эмес. Просто бир кишиге бир жакты көрсөтөт, экинчи кишиге башка жакты. Мушта сапаттар бизден чыгат. Бизден чыгат. Биз бүт дүйнө бизден чыгат. Физикада, квантовый физикада бар, что наблюдатель дегенде. Ким наблюдатель, ким караса, ушундай дүйнө болот. Азыр да, квантовый физика. Жан, сен дүйнөң кандай болсо, ааламды ошондой көрөсүң. Менден кандай тек программалар бар болсо, жандын программалары, кандай максаттар болсо, ушундай дүйнө турат. Кандай түпкү ансезим программалар болсо, акча боюнча ушундай дүйнө болот. Агай, кандай гана киши болуп бияк дүйнөгө жаралбасак дагы биздин бул дүйнөгө келишибиздин максаты жана андай кир энергиялардан таарыныч, жегек туттуу же жек көрүү ушулп ошолордун баарынан тазаланат экенбиз. Анан только процесс өйдө өзүбүздүн үстүбүздөн иштейт экенбиз жана прогресс жасайт экенбиз.
Ar bir göy menen biz иштешибиз керек экен. Душабызды немеге келтиришибиз керек? Бийик деген абалга алып келишибиз керек экен, э? Туура, туура. А мындай бийик чокудагы вибрация, башка вибрация да аяктагы адамдардын мындай каалоо тилектери бат аткарылат, иши сонун жүрөт, бактылуу болот деген чын бу? Мен оюмча биз өйдө бийик барсак каалоор башка болот. Бир эле каалоо калат. Кудайга жетем деп. Бир эле каалоо. Кудайга жакын адамга акча да кели жок. Ал өзү рахаттанып жүрөт. Аларга балдар да кели жок. Тиякта башка деңгээл, ну мен оюмча, мен ушуну тоже изилдеп атам. Тиякта башка нерселер. Азыр бизге акча керек деги бул. Бирок биз өдө барсак, тиякта уже Кудайга жакыныраак болсок, уже башка көз караш болот да. Дүйнөнү башкача алдык болсо. Ушул жандын максаты Кудайга жетүү. А, ошондойбу? Ну как, тазарып, Кудайга жетүү, да? Ну, как бүт дин системаларда, системалар боюнча ушундай. Ошондуктан барабыз, барып барабыз. Бирок тез барабызбы? Рахат менен барабызбы? Ушуну түшүнүп же түшүнбөй мындай көйгөй менен жүрүп азап менен жетебизби? Да, жашообузга жүрөбүз. Бул биздин тандообуз. Сонай. Эгерде агайдан дагы көп нерсе угам десеңиздер, баракчалары бар. Тренингке катышып турсаңар, анан көп нерсени үйрөнсөңөр болот. Сизге жолукканыма аябай кубанычтамын. Негизи эле таанышканыма, атыңызды көптөн бери угуп жүргөм. Ушул эфир жасасак, элге ушундай сиздин жакшы айтып аткан нерсеңиз жеткирип калсак деген тилегим бар болчу. Бүгүн тилегимди ишке ашырдым. Мен абдан бактылуу болуп атам. Сизге рахмат. Менин максатым Кыргызстан санжыра боюнча, тек боюнча чемпион болуш керек. Дүйнөдө чемпион болуш керек. Мушта бизде ушул билим бар. Бирок биз азыр билбейбиз, унутуп калдык. Ошондуктан ушуну билип, менин максатым элге таратыш керек. Вот сиз аркылуу, сиз мындай белгилүү блогерсиз. Ушу сиз аркылуу балким көп киши алат ушул маалыматты. Тоже мен барчама келсин алар, тиякта көп видео бар. Семинарга катышсын, анан таратабыз Кыргызстанга. Сон. Урматтуу YouTube каналым көрүүчүлөрү, бүгүн эфир кызыктуу болду деп ишенем. Силерге пайдалуу болду болуш керек. Эгерде өзүңүздөрдү өстүрөм десем, өнүктүрөм десеңиздер, аябай сонун китептери бар. Арсланбек Бакедагы мындай сонун китептер, ошондой эле Синельниковдун сонун «Возлюби болезнь свою» китебин кыргызчалап которуптур. Ал мен мага абдан пайдасын тийгизген жашоомо. Ошолордон да калып окусаңыздар болот. Жана жан дүйнөңүздөрдү агартып, тереңдетип, казып, өзүңүздөрдү дагы мыкты кылганга аракет кылыңыздар. Сиздер, биздер баарыбыз бактылуу жашоого абдан татыктуубуз. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта болуңуздар.